чегара бөлүгүндө атылган октон эфрейтор каза болду. Кыргызстандын мамлекеттик чегара кызматы билдиргендей, окуя бүгүн 20-30 аскер бөлүгүндө болгон. Мекеме келишимдик негизде иштеп жаткан аскер кызматкери куралды туура эмес колдонуунун курмандыгы болгондугун кабарлады. Маалыматтарга караганда 2017 жылдын жазында аскерге чакыртылган катардагы жоокер капыстан эфрейторду атып алган. Алган жаракатынан эфрейтор ооруканага жетпей үзүлгөн. Ушул тапта окуянын чоо жайы иликтенүүдө. Аскер прокуратурасынын өкүлдөрү жеринде иштеп жаткандыгы айтылды. 20-30 чегара аскер бөлүгү Жалал-Абад облусунун Алабакан районунда жайгашкан. Ошто жети жаран Янкыр Инкар агымына мүчө деген шек менен кармалды. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдиргендей, алардын 6-сы Араван, 1-ү Өзгөн районунан кармалган. Учурда тергөө уланууда. 1 мартта Ошто Якын Инкар агымына мүчөделген дагы 9 адам соттолгон. Ош шаардык соту аларды аталган диний экстремисттик агымдын идеологиясын тараткан деп айыптап, 3-4 жылга күчөтүлгөн режимдеги абакка кескен. Бул жарандар өткөн жылдын 15 июнунда кара районунан кармалгандыгы айтылды. Араван районунун Тепе Коргон айылындагы дарыядан мыйзамсыз балык кармаган 3 адам кармалды. Бул туурасында жаратылыш ресурстарын коргоо жана пайдалануу департаментинин Араван районундагы аңчы Адиси, түштүк аймак боюнча ыкчам топтун башчысы Төлөнбай Каримов билдирди. Маалыматтарга караганда 28 февраль күнү Тепе Коргон сайынан мыйзамсыз балык кармагандар ошол жерден тарткан видео тасманы интернетке жүктөгөн. Андан кийин департаменттин аңчы адистери тарабынан тиешелүү ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүп, 2 март күнү 3 аңчынын дареги аныкталган. Алар 80 балыкты мыйзамсыз кармашкандыгын моюнуна алып, жалпы 40400 сом айыпка жыгылган. Ага кошо 9000 сом айып пул салынып, бул сумма төлөндү. Андан сырткары 15150 сом дагы доо өндүрүлгөн. Ошто айдоочулар унааларын тиешелүү жерлерге гана токтотуусу кажет. Эми унааларды эвакуациялоо түштүк ордо калада башталды. Эвакуаторлордун иштеп жаткандан кабар берген атайын белгилер машиналар көп турчу 18 көчөнүн кесилишине орнотулду. Ушул тапта 2 эвакуатор иштеп жатат. Зарыл болгон учурларда кошумча техникага сурам жөнөтүлөт дейт жол инспекторлору. Белгилей кетсек, унаа ээлери 1000 сомдон тышкары эвакуатордун кызмат акысын төлөгөндөн кийин гана унаасын айып токтотмодон алат. Катманду шаардын аэропортунда жүргүнчү учак конгону бара жатып кырсыкка кабылды. Учактын бортунда 60 ашуун адамдын болгондугу айтылууда. Мерт болгондордун сүйөктөрүн учактын калдыктарынын алдынан алып чыгып жатышат. Непалдын бийлиги канча адамдын өмүрү кыйылгандыгы азырынча белгисиз экендигин билдирүүдө. Непалдын маалымат каражаттары учактын бортунда 78 жүргүнчү болгондугун, алардын 14 ооруканага түшкөндүгүн, курман болгондордун саны 50 жогору болушу мүмкүн экендигин кабарлады. Бүгүн түнү Өзгөн аймактык ооруканасына тамагашка ууланган адамдар жеткирилди. Ооруканадан алынган акыркы маалыматтар боюнча текшерүүдөн кийин 10 адам ооруканага жаткырылып, ботулизм экендиги аныкталган. Алардын арасында жаш балдар дагы бар. Өлкө аймагында мыйзамсыз жашаган жана экстремисттик аракеттерге тиешеси бар адамдарды табуу боюнча өткөрүлүп жаткан контртеррористтик иш-чаралардын алкагында тыюу салынган диний экстремисттик уюмдардын колдоочусу болгон КМШ өлкөлөрүнүн жараны кармалды. Бул туурасында мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин маалымат кызматы кабарлайт. Маалыматтарга караганда аталган адам экстремисттик идеологияны үгүттөө жана жүзөгө ашыруу максатында өз өлкөсүнөн кылмыш жоопкерчилигинен качып Кыргызстандын аймагына келген. Кармалган адам белгиленген тартипте өнөктөштөрдүн компетенттүү органдарына өткөрүлүп берилди. Бишкек шаарында 8 жаштагы кыздын сабалышы боюнча кылмыш иши козголду. Бул туурасында Чүй облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Маалыматта айтылгандай, эскеле кыздын сабалышы боюнча факты катталып, кылмыш жаза кодекси боюнча иш козголду. Учурда аталган окуя боюнча иликтөө иштери башталган. Айта кетсек, буга чейин окурмандар тарабынан Бишкек шаарында 8 жашар кыз жакындары тарабынан аёосуз сабалгандыгы айтылган. Учурда ал номер 3-чү балдар ооруканасында жакындары жок, жалгыз дарыланып жаткандыгын да билдирген.
Бишкек ошуна жолунда жайгашкан Кусейин Көлбаев атындагы туннель өз калыбында иштеп жатат. Бул туурасында Түзүүчү кырдаалдар министрлиги билдирди. Эскерте кетсек, кечээ күнү WhatsApp мессенджери аркылуу аталган туннелдин урап түшүп, унаа каттамы токтотулгандыгы туурасында билдирүү тараган. Туннель штаттык режимде иштеп жатат. Эгер кандайдыр бир өзгөчө кырдаал жаралса, жеринде жардам берүү үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары, ички иштер министрлиги, транспорт министрлигинин өкүлдөрү менен бирге тез жардам бригадасы нөөмөттө турат. Туннель урап калды деген маалымат чындыкка дал келбейт деп айтылат өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматында. Туннелдин учурда кадимки тартипте иштеп жаткандыгын онлайн режиминде көрүүгө болот. Кытайда айнектен жасалган көпүрө салынды. Бул туурасында жергиликтүү басылмалар жазууда. Маалым болгондой, көпүрө Кытайдын Ваньюань аймагында жерден 186 метр бийиктикте жайгашкан. Бул болжол менен 66 кабаттуу үйдүн бийиктигине барабар. Ал эми узундугу 198 метрди түзгөн. Кытай басылмаларынын жазып чыккандыгына таянсак, айнектен салынган көпүрө ушул жылдын февраль айында эле салынып бүткөн. Бирок текшерүүдөн толук өтүп бүткөндөн кийин гана ишке берилди. Анын расмий ачылышы 10 март күндөрү өткөн. Белгилей кетсек, долбоорду ишке ашыруу үчүн 1,5 миллион доллар каражат сарптылган. Лейлек районунда чек арачылар аткезчилик менен Тажикстанга кирип бара жаткан жеринен 24 тонна күйүүчү майды карбашты. Чек ара кызматынын маалыматы боюнча күйүүчү майды тажикстандык эки жаран көзөмөл өткөрүү бекетинен тышкары жерден алып өтүүгө аракет кылган. Кармалган тажик жарандарына мамлекеттик чек ара режимин бузгандыгы үчүн айып пул салынып, ал эми күйүүчү май экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматынын аймактык бөлүмүнө өткөрүлүп берилген. Ошто Кытай жигитине тийип алгандыгыңды ата энеңе айтам деп коркутуп 21 жаштагы кыздан 100 миң сом талап кылганга шектүү жаран кармалды. Бул туурасында Ош шаардык ички иштер башкармалыгы билдирди. Маалыматтарга караганда кылмышка шектүүлөлүп 23 жаштагы Улан аттуу Ош шаарынын жергиликтүү тургуну кармалды. Ал 21 жаштагы кыздан Кытай улутундагы адамга турмушка чыккандыгын, окууга барбай жаткандыгын ата энесине айтам деп 100 миң сом талап кылган. Бул иш боюнча кылмыш жаза кодексине негизинде иш козголду. Бишкекте мыкты жыгач уяга сынак жарыяланды. Сынакты Бишкек жашылдандыруу чарбасы ишканасы жарыялаган. Иш-чара 1 апрелде белгиленүүчү эл аралык канаттуулар күнүн утурлай уюштурулуп жатат. Сынакка баардык каалоочулар катыша алышат. Куштардын уясы түрдүү формада жана өлчөмдө болушу мүмкүн. Негизги шарт уя жыгачтан жасалышы керек. Ошондой эле анын ээси уяны өзү жасагандыгын сүрөт же тасма менен далилдеп бериши шарт. Бишкек жылуулук электр борборуна курулган жаңы блокко орнотулган камералар 14 000 АКШ долларына алынган. Мындай камерадан 128 дана алынгандыгын жана ага жалпысынан 1 800 000 АКШ доллары коротулгандыгын парламенттин депутаты Акылбек Жаманкулов билдирди. Ал өз сөзүндө камералар жылуулук борборун модернизациялоодо эң аз каражат сарпталган бөлүм экендигин кошумчалаган. Эл өкүлүнүн белгилешинче орнотулган камералардын эч кандай артыкчылыгы жок. Кошумчалай кетсек, Бишкектеги жылуулук электр борбору модернизациядан өтүп 2017 жылы колдонууга берилген. Ага жалпысынан 386 миллион АКШ доллары өлчөмүндө каражат сарпталган. Өзгөндө тамак ашка ууланып ооруканага кайрылгандардын саны өсүүдө. Саламаттыкты сактоо министрлиги билдиргендей, учурда 17 бейтап даарыланууда. Эгер түндө улануу белгилери менен 13 адам кайрылса дагы 4 адам бүгүн жаткырылды. Алардын төртөөсү жаш балдар. Учурда тиешелүү экспертизалар дайындалып, алар кайсы азыкка уулангандыгы такталууда. Эске сала кетсек, өткөн айда Карасуу районунда тамакка ууланып 12 адам ооруканага түшкөн. Көп өтпөй 2 наристе чарчап калган. Кыргызстанда жүк 200 мекенине жеткирүү жеңилдетилет. Бул туурасында Кабар агенттигинде өткөн маалымат жыйынында мамлекеттик миграция кызматынын төрагасы Медетбек Айдаралиев билдирди. Анын айтуусунда бүгүнкү күндө жүк 200 жеткирүүнүн тартиби боюнча өкмөткө жаңы жобо киргизилген. Анын ичинде эгерде мурда жүк 200 жеткирүү үчүн 14 документ чогултуу керек болсо, учурда анын саны 3 чейин кыскартылган. Ал жака өлгөндүгү тууралуу маалымат, ишеним кат жана паспорт. Андан тышкары жеткирүүнүн суммасы 2015 жылдан 2017 жылга чейин 22 000 сомдон 35 000 сомго чейин болгон. Бүгүнкү күндө анын баасын 50 000 сомго көтөрүүгө токтолдук, дейт Медетбек Айдаралиев.
Орусиянын кара тизмесинде 77 000 кыргызстандык бар. Мамлекеттик миграция кызматынын маалыматына караганда, булардын ичинен 50 000 мигрант сот чечими менен кара тизмеге кирген. Ошондуктан алардын кайра чыгуусу оор жараян. Ал эми калган 27 000 мигрантты кара тизмеден чыгаруу боюнча сүйлөшүү жүрүүдө. 2015 жылы Орусиянын федералдык миграция кызматынын кара тизмесинде 180 000 кыргызстандык жаран болсо, өткөн жылдын 1 январына карата алардын саны 110 000 чейин азайган. Бүгүн Ош шаардык кеңештин кезектеги сессиясы өтүдү. Сессияда Ош шаарынын 2018 жылга карата бюджетин талкуулап, бекитүү пландалууда. Жыйындын башталышында шаардык кеңешке Мекеним Кыргызстан партиясынан кошулган жаңы депутатты төрага Жапар Ормонов тааныштырды. Анын айтымында мөөнөтүнөн мурда мандатын тапшырган эл өкүлү Чагатай Аматовдун ордун эми Оюнбек Абдрахманов ээлейт. Жаңы депутатты тааныштыруудан кийин сессияда күн тартибине коюлган маселелер каралууда. Каракчылык жана бийлик өкүлүнө күч колдонууга шектелип, эки кыз кармалгандыгын Бишкек милициясы билдирди. Маалыматтарга караганда, 8 мартка караган түнү кыздар бир үйгө кирип, кожоэкени коркутуп 15 000 сомду алып кеткен. 3 күндөн кийин 11 мартта ошол эле үйгө келип, кайра акча талап кылган. Жабырлануучу акча берүүдөн баш тартып, 102 кызматына чалып милиция чакырган. Изи суу электе кылмышка шектелип 25 жаштагы эки кыз кармалды. Алар милиция кызматкерлерине каршылык көрсөткөн деп айтылат маалыматта. Бишкек шаарында зэр буюмдарды уурдоого шектелип 50 жаштагы адам кармалды. Бул туурасында Бишкек шаардык милициясынын маалымат кызматы билдирет. Маалыматтарга караганда 10 мартта Бишкек шаарындагы базарлардын биринде иштеген соодагер 74 000 сомдук зэр буюмдарын уурдаткандыгын айтып милицияга кайрылган. Кийин иликтөө иштери жүрүп уурдоого шектелип 50 жаштагы адам кармалган. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.